Ассаламу алейкум, туғандар, қандайсыздар? Назарыңыздарда қайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгін 18 январь 2025 жыл мен сіздерге Оштон ХБКдан сонун локациядан сатылуучу жер үй жөнүндө информация бермекчимин. 3 этаж жер үй, жери 6 соток. Суу, свет, газ, канализация, центральное отопление бүт бардыгы бар. Жолдор асфальт. Бул үйдүн көчө тараптан көрүнүшү. Анан туугандар, бул үй до этого садик, частная школа катары иштетилип келинген. Мына жак типа гараж, гараждын вратасы. Үй нак акчага сатылат. Квартирага, машиналарга дагы алмашуу жолдору бар. Эсин номерин экранга чоң кылып жазып койдум. Өзү менен сүйлөшөсүздөр ал жагын. Үй негизи бул убакка чейин кандай десем, бир частный садик катары иштетилип келинген. Документтери дагы даяр. Если кааласаңыздар, частный садик катары дагы иштете бересиздер. Же арендага берип койсоңуздар болот. Айына жакшы акча түшүп турат. Жүрүңүздөр эми. Үйдүн ичине бисмилла деп туруп кирейли. Лайктан басып коюңуздар. Туган урук, дос, жар, группа бүт бар тарапка жибериңиздер. Алар дагы кирип көрүшсүн. Караңыздар. Кеңири болуп турат. Жүрүңүздөр, мына жактан көргөзөйүнчү, жакшына чыгат экен. Квартирага, машинага дагы обмен бар. Бул жака деле бир 3 машина жөн эле атат. Үйдү мындай ортого салган, себептен артында дагы кошумча курулуштары, месталары бар экен. Үй 2 этаждуу. 3 этаж деп койсом дагы болот. Азыр көрөсүздөр, то есть 8 комната, 3 этаж. Көрүңүздөрбү? Азыр биринчи үйдүн ичин көргөзөйүн. Анан чыгып, кошумча курулуштарын дагы кезек менен көргөзөм. Сабыр кылып туруңуздар. Жүрүңүздөрчү, достор. Туугандар. Киргенде эле сразу эле лестница болуп калат. Мындай чыксаңыздар, катар комнаталар, камералары бар, иштейт. Мисалы, бул жагы биринчи комната. Азыр эми мындай тест тарта берейин. Келип өзүңүздөр дагы бир подробнее көрүп кетесиздер. Бул жак болсо санузел. Мына жак менен сразу экинчи этажга чыктык, адашпай туруп тургула. Чыкканда эле мына дагы бир комната. Ошо, по-моему, балдар сабак кыла турган комната экен. Мына жак терраса. Отопление центральный. Киргенде дагы мындай жылуу, приятный болуп турат. От жагыш керек. Мындай деген тема жок. Отопление центральный. И мына жактан эле сразу 3-чү этаж болуп атат, адашпай туруп турууга. Сонун. Ошо садик, типа частная школа сыяктуу экен эле. Көрүңүздөрбү, камералары бүт бардыгы. Так, мына кире бериштери да кенен болуп турат, адашпай жакшылап көңүл буруп тургула. Анан мына лестница менен чыкканда дагы бир чоң комнатасы бар экен. Азыр аны да көргөзөм. Үй действительно чоң. Действительно чоң, туугандар, мына караңыздар. Кошумча курулуш, көчөттөр эгилген. Сыртка ажаткана, отункана дегендей. Үйдүн артында дагы места кеңири. Бул жак подвал. Кирип чыгып, кудай буюрса, отурукташа бересиздер. Үйдүн мына тарабы, боковой тарабынан деле келсеңиздер болот, үйдүн артыначы. Жакшы, месталар көп. Сонун. Деп туруп, мына азыр чоң бир комнатасын көргөзүп коеюн. Мына туугандар. Бул жакта бир комната экен, сонун. Бул жак ошо крыша болуп калат.
Лайктан басып қойыңыздар, туғандар, зерікпеңіздер. Лайктан басыңыздар. Туған ұруқ, дос, жар, группа, бүт бар тарапқа жіберіңіздер. Алар дағы кіріп көрішсін. Үй іздегендер көп азыр. Тем более бұл пад бизнес. Ақша түші тұрған берекелі екен. Кирешесі барымды айтқанда. Басы экранда жазылып тұрады. Эйсин номериндағы экранға жазып қойдым. Бұл жақтан дәле ошо үйдің арт тарабына өте бересіздер. Үйдің сыртқы фасадтары дағы мындай травертин андай емес, мындай жөнөкөй емес. Көріп тұрсыздар. Барыңыздарға ийгилик, аракетти кылып алыңыздар.